Адахан Мадумаровдон колуңуздарды тартыңыздар. Оюга келгендей кылып өткөрүп жүргөн ошол күндөр биздин эсибизден чыкпайт. Куугунтукту токтотуп, мына элдин камын ойлой турган жакшы иштерди баштасаңар, жакшы болот эле. Элдин кызырыга тийбеңиздер. Эл и так эле тоюп, бензин 70-ке чыгып, калган продуктылар потолокко жетти. Bunдан башка ишиңиздер куруп калдыбы? Билебиз сиздердин аркаңыздарда кимдер турганын дагы, угуп турабыз, билип турабыз. Силер өзү бир мыйзамды, протоколду, эмне, бул кандай протокол, ошону абал бир жакшы бир юристтенби сурап алыңыздар. Кыжырды кайнатпаңыздар, урматтуу туугандар. Адахан Кимсанбаевичке кылган куугунтугуңуздарды токтотуңуздар, элдин кыжырына тийбеңиздер. Биздин талабыбыз ушул. Саламатсыңарбы, урматтуу кыргыз элим, калайык калк! Биз алыскы Баткен областынын Лейлек районунун Коргон айылынын жашоочулары. Биз азыр өлкөбүздө болуп аткан кырдаалды интернеттен, телевизордон көрүп, аябай тынчсызданып жатабыз. Биз ишенип шайлаган, биз колдоп шайлаган Адахан Мадумаров, Роза айым Нарматоваларды, Искак Масалиевдарды эл чоң үмүт менен шайлап, добушторун берип, колдоп келатабыз. Азыркы ушул мезгилде болуп аткан биздин депутаттардын куугунтуктары, аларды күн сайын, бир күндө эки үч жолудан прокуратурага, УКМКга чакырып, сурак берип жатканы боюнча биз, жалпы Лейлек районундагы ушул Коргон айылынын шайлоочулары, тынчсызданып, сиздерге билдирүү жасап атабыз. Урматтуу бийлик башыдагы төбөлдөр, биз сиздерден ушунчалык пас, мыйзамдан тышкары, мыйзамды кармап, мыйзамды тутуп иштеп, элге кызмат кылайын деген депутаттарыбызды сиздер мыйзамсыз алардын тынчын алып, кайра кайра суракка чакырып атканыңыздарды токтотуңуздар. Биз Адахан Мадумаровду 15 жылдан бери колдоп келатабыз, дагы эле колдойбуз, до конца колдойбуз. Себеби ал киши таза, имандуу, мыйзамды тук туткан адам катары бүт биздин Лейлек эли колдоп жүрөбүз. Ал кишиге коюлуп жаткан күнөө 275 метр жер. Биз ал жерде жашабасак дагы, ошол жерден бир айда жок дегенде төрт беш жолу өтүп жүргөнбүз. Ошол мезгилде көрбөгөн кордуктарды көрүп, укпаган сөздөрдү угуп, тажиктерден эмне деген жемелерди эшитип, тепкилерди жеп жүргөнбүз. Алып келаткан матааларыбызды, продуктыларыбызды текшерип, чачып төгүп, оюга келгендей кылып өткөрүп жүргөн ошол күндөр биздин эсибизден чыкпайт. Ушул жолду Адахан Мадумаров мыйзамдуу, эң туура чечкен. Ошол чечилген жылдан бери мына Лейлек Бишкекке бир дагы башка өлкөнүн жерин, жолун баспай, Бишкекке барат, Бишкектен Лейлекке келет. Урматтуу бийлик төбөлдөрү, биздин элдин көйгөйүн, биздин элдин үнүн угуп коюңуздар. Адахан Мадумаровдон колуңуздарды тартыңыздар. Сиздерден суранып кетебиз, элдин кызырыга тийбеңиздер. Эл и так эле тоюп, күндөн күнгө баа өсүп, бензин 70-ке чыгып, калган продуктылар потолокко жетти. Сиздер bunдан башка ишиңиздер куруп калдыбы? Адахан Мадумаров менен бир чыканактай Роза айым Нарматованын артынан түшүп, бийлик башыдагы эң бир бийликтин чокусунда турган адамдар, ушунчалык деңгээлге түшпөңүздөр. Биз сиздерден суранабыз, Адахан Мадумаровду, Роза айым Нарматованы, Искак Масалиевди тынч коюңуздар. 275 метр жер боюнча биз ал жерден өтүп жүргөнбүз, аябай кыйналып өтүп жүргөнбүз. Мадумаров элдин пайдасына чечкен аны. Биз ошол жерде жашабасак дагы, ошол жерден каттайбыз Бишкекке, Ошко. Эгер жаап койбосо, ошол мурда пост болгон ал жерде. Көп жаштар аны билбейт экен. Азыр тажиктер текшерип өткөрчү эле, каалагандай текшерип. Азыр кайра ошентип жаап койсо, ошол баягы музыка кайталанат, ошол тажиктер кайра постун коет. Бийлик төбөлдөрү, Адахан Кимсанбаевичке болгон куугунтугуңуздарды токтотуңуздар, элдин кыжырына тийбеңиздер. Биздин талабыбыз ушул бийликке. Урматтуу Угуп жүрөбүз деген. Баткен районунун тургундары, кечээ жакында ошол төрт көчө тууралуу чыгып, 5-10 жолдошторубуз Адахан Мадумаров туура эмес кылган, Адахан Мадумаров мындай кылыш керек, андай кылыш керек деген жолдошторго мен өзүмдүн тууганча кыргыз жигити катары айтып коеюн: силер ал жер тосулуп, ошондой эме болгондо, силердин көбүңөр ал жерде жок эдиңер. Силер ал жерге болгонун билбейсиңер. Силер үйүңөрдө жатканда лейлектер ошол көчөдөн өтүп жүргөн, ошондо лейлектиктерди тоногон. Ошол баягы эжелер айткандай, текшере турган жерин текшерип кыйналган. Силер өнтүп бизди, лейлектерди, бул жерден мондой болгонун билгенибизди өткөр. Силер өткөрсөңөр эм, өткөрбөсөңөр эм, өтөбүз биз ол жолдон. О силердин атаңардан калган жол эмес. Антип эме кылып, бөлүп сүйлөп эме кылбагыла. Лейлектиктер керек болсо ошо жолду билет башынан аягына чейин: көпүрө кандай болуп бүткөн, жол кандай болуп бүткөн, аны кимдер келип чечкен. Ошол Адахан Мадумаровдун билимдүүлүгүнүн, сабаттуулугунун, мындай бир тең ата сүйлөшө алгандыгынын негизи да ошол жерди протоколдоштуруп, чечип, мына ушул убакка чейин эл каттап турат. Сиздер ондой өткөрбөй коебуз деген сөзүңүздөрдү токтотуңуздар, урматтуу туугандар. Антип бөлүп жарып, андай мындай деп бирөөлөрдүн сөзүнө кирип эме кылбаңыздар. Билебиз сиздердин аркаңыздарда кимдер турганын дагы, угуп турабыз, билип турабыз. Силер өзү бир мыйзамды, протоколду, эмне, бул кандай протокол, ошону абал бир жакшы бир юристтенби, ошону билген адамданбы сурап алыңыздар. Өнтүп эле бирөөлөрдүн тилине кирип, мына мындай кылып чыгып сүйлө, андай кылып чыгып сүйлө десе эле чыгып сүйлөп, мынтип кыжырды кайнатпаңыздар, урматтуу туугандар. Мен сиздерден суранып кетем, экинчи кандай сөздү сүйлөбөңүздөр. Онон көрө калыс, кудайлыкка карап, тууруну туура, ирини ири деп сүйлөңүздөр. Эртең о наркы дүйнөгө барганда жооп бере турган жерлер бар, ону ойлоңуздар. Жок жерден бирөөгө бөтөндөн күбө өткөндүн күнөөсүн билесиздерби, кандай күнөө? Эң жаман күнөө баягы жок жерден бирөөгө күбө өткөндүк. Муну чоң мололор көп актатыр, ошол долинада, Көк Таш көйүстамдарда сурап билип алыңыздар. Өнтүп 5-10 сомго же болбосо бирөөнүн күйлөп койгон сөзүгө чыгып алып эле өнтүп шаңкый бербеңиздер, сиздерден суранып кетебиз. Ассалому алейкум, ушул бизди көрүп жаткан туугандар, жалпы кыргыз эли. Сиздерге менин кайрылуум Жогорку Кеңештеги бийликтегилерге. Бийликтегилер, ушул убакка чейин биринин артынан бири чукуп, ушул даражага жеттик. Эл мына жакырчылыкка туш келип калды. Мына азыр ушундай убакта продуктылардын саны жогорулап, бензиндердин наркы бийиктеп кетип атат. Ошону чечпестен, кайдагы бир адамдардын артына түшүп, саясий куугунтук алып барып жатат. Силер 30 жылдан бери ушунун артынан жүрөсүңөр, элдин камын эч ойлогон жоксуңар. Бизге окшогон жаштар чет жерлерде мигрант болуп жатат. Кыргыз эли, кыргыз бийлиги эч качан элди баккан эмес ушул убакка чейин. Азыр деле кыргыз эли өзүн өзү багып келет, даже бийликти кошуп багат. Ошого байланыштуу мен ушул сөздөрдү айткым келип турат. Саясий куугунтукту токтотуп, шайлоо болгондон бери азыр саясий куугунтук болуп жатат. Ошол куугунтукту токтотуп, мына элдин камын ойлой турган жакшы иштерди баштасаңар, жакшы болот эле. Мына мен өзүм ушул убакка чейин, кечээ жакында келдим Москвадан. Москвада жүрүп канчалаган кыйынчылыктарды көрдүк, канчалаган басымдарды көрдүк. Наоборот, ошол элдердин арыз муңун угуп, жакшы туура жолго түшсөңөр дейм. Кыргыз эли бийликти да багабыз, чет жерлерге селдей болуп багабыз, тонналап сыртка чыккан алтынды мигрант болуп кайра иштеп табабыз. Ушул саясий куугунтукту токтотуп, наоборот, бизге окшогон жаштарга жакшы шарт түзүп берип, элди өнүктүрүү жолуга түшсөңүздөр, жакшы болот деп мен ошону бийликтегилерден суранып кетет элем.